Чүй облусуна караштуу Аламүдүн районунун төмөнкү Аларча айылындагы Аларча суу сактагычына 100% суу толду. Учурда суу сактагычта 51 миллион 200 миң куб метр суу даяр турат. Бир жума аралыгында эки райондогу сугат жерлерге бөлүштүрүлөт. Суу сактагычта эмгектенишкен адистер быйыл өткөн жылга салыштырмалуу даярдык жакшы экенин айтышат. Жалпысынан алганда суу сактоочу кампаларга кышы менен суу толтурулуп, март айынын башы, апрель айынын аягында айдоо аянттарына бериле баштайт. 100% толду. 51 миллион 200 миң куб суу турат, дайын болуп турат. Буюрса ушу бир жуманын ичинде заявка менен райондорго бөлүп беребиз. Сугат жерлери эки районго бөлүп беребиз. 11 миң гектар аян жерлери бар, сугатчы. Ошолорго бөлүп беребиз. Былтыркыга караганда быйыл даярдык аябай жакшы. Суу менен полностью камсызданганга аракет кылабыз. Ал эми Чүй облусундагы Аламидин, Ысык Ата, Красная, Чу, Аларча өзөндөрүн вегетациядан тышкары суунун агышын жөнгө салган өзөндү төмөнкү Аларча суу сактагычы Аламүдүн жана Сокулук райондорунун 23.135 гектар жерди суу менен камсыздайт. Сугат сууну өз убагында жана ыкчам жеткирип берүү үчүн өткөн жылы аталган объектинин техникалык абалы жакшырган. Учурда суу кампасында суунун топтолушунун көлөмү 75 миллион куб метрди түзүп, план толук аткарылды. Бұл болсам Аларчадан келет основной су, Аларча речкасына. Андан кейін Зыбычкадан подписка алып турат. Ошону менен кышы менен суу чогултабыз. Жаз келгенде заявка түшкөндө ошону менен суу Аламүдүн районуна, частична Сокулук, Жайды районуна кетет. Ошол жакта 23 миңден ашык гектар жерди суарганга жардам болот. Через Адбашинский канал, магистральный канал. Жылда ушул 75 миллионга жетет. Өткөн жыл болсам таптакыр кургак чаңдык пайдаланганбыз. Мурунку жылда ошондой болгон. Аябай кургакчылык болгон жылдары төнүп калат суу. Мындай неме болгон жылдары сакталып калат. Бир 30 миллион, 40 миллиондон алып калган мезгилдер болгон. Азыркы тапта өлкөдө 11 чоң суу сактагыч бар. Кыш оор болгондугуна байланыштуу аларда суу өткөн жылдарга салыштырмалуу көбүрөөк топтолууда. Айыл чарба министрлигине караштуу суу ресурстары кызматынын жетекчиси быйыл мамлекеттен ирригациялык иштерге 1 миллиард сомдой каражат бөлүнүп, абал жакшыра баштаганын айтат. Анын негизинде үстүбүздөгү жылы 697 чакырым каналды оңдоп, тазалоо мерчемделүүдө. Министрлик быйыл суу тартыштыгы жаралбайт деген ишенимде турушат. Масштабдуу иштер жүрүп атат 2 жылдан бери. Ошо жыйынтыгын берип атат деп ойлойм. Андан тышкары биз жана ички чарбалык каналдарды баланска алып баштадык. Четинен 40 объекттен ашык биз уже баланска алып, ошондо объекттерде ремонт иштерди жүргүзүп атабыз. Быйыл дагы ошо ички чарбалык каналдарды алып улантабыз, алуу боюнча өзүбүздүн балансыбызга, анткени көп каналдар каралбай калган. Биз сууну айыл өкмөттөргө жеткизип берсек да, айыл өкмөттөр жакшы дыйкандарга жеткизе албай, биздин айыл өкмөттөр же суу пайдалануучу ассоциациялар. Азыр эми келечекте биз ушу толугу менен колго алалы деген өз планыбыз бар. Айыл чарба министрлиги маалымдагандай, быйыл 697 чакырым канал, 747 гидротехникалык курулма, 309 суу өлчөөчү пост, 115 насостук станция, 199 насостук агрегаттуу оңдоо иштери жүргүзүлүүдө. Андан тышкары 59 насостук агрегатты жаңылоо, 1242 метр басым түтүктү алмаштыруу, 13 БДР жана БСРди, 9 суу сактагычты оңдоо тазалоо пландалып жатат. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.